Ben Sadır Cepat'ın avukatı Şarabedin Toptosun okulum. Bugün 2017 yılının 20. sentyabr günü bizge öte kaygılı gün oldu. Ankeni Sadır Nurgucaz Cepat'ın atası Cepat Nurgucaz'ı 85 yaş kurağında dünyadan kayttı. Al keçe uşu Bişkek şahırlı uğru kanasına darlanın için alıp gelingen bolçu. Bugün biz bu kavar dukkandan keyin Sadır Nurgucaz Cepat'ı atası menen koştoşu için акыркы сапарга узатуу аземине катышуу үчүн топурак салуу үчүн уруксат бергиле деп жазаткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасы Талай Жапаровдун кабылдамасында болуп чыктым. Ал кишиге кирип мен ушул арызды тапшырып ушул жерде 2017 жылдын 22 сентябрь күнү саат 11:00 Ысык Көл областынын Түп районунун Кең Суу айылында Садыр Жапаровдун атасы Нургожо Жапаровду жерге берүү аземин өтөп ошого Садыр Жапаровдун катышуусун камсыз кылып бериңиз деп сурандым. Ал киши өзүнүн убадасын берди. Албетте биз бардыгыбыз кыргыздын баласыбыз. Садыр Нургужаев Жапаровду ошол күнү алып баруу үчүн бардык мүмкүнчүлүк аракеттерин жасайм деп. Бул бир эле биздин адамгерчилик сапатыбыз эмес, мыйзамдын талабы боюнча дагы ал кишини алып барып келип атасы менен кайрылышууга мыйзам талап кылат. Ошондуктан биз үмүт кылып турайлы. Кайгылуу күндө, ушундай оор күндө бардык пенделик милдетин аткарууга Садыр Жапаровго мүмкүнчүлүк берет деп үмүт кылып турайлы.